Бүгүн биз ошо бүткүл дүйнөлүк ден соолук күнүнө карата ушундай иш чара уюштуруп жатабыз. Биздин коллективде баардыгы бүгүн спорт кийими менен келишип, ар түрдүү оюн зоокторду уюштуруп жатышат. Биринчи биз кыргыз мамлекеттик гимни менен ачылышты баштадык. Негизи бул ден соолукту чыңдоо, элдерге бир үлгү көрсөтүү максатында жүргүзүлүп жаткан иш чара деп эсептейбиз. Биз ар жылы бул маселеге кайрылып, ушундай эле активдүү катышып келебиз. Бүгүнкү иш чарабыз аябай сонун өтүүдө. Ден соолук күнүнө карата уюштурулган иш чара мыкты деңгээлде өтүп атат десем, жаңылышпайм. Анткени бул жакта ар бир адам өзүнүн ден соолугуна гана кам көрбөстөн, элге үлгү болуп, медиктер катары биз элди алдыга умтулууга, ден соолуктарын кароого, дайыма чың, анан сак болууга үндөөгүнүн иш чарасы деп уюштуруп жаткан кезибиз.